Достор, кандайсыздар? Жаңы без вложения сайт менен сиздерди тааныштырып кетейин деп атам. 1 сом акча салбай дагы бул жактан акча тапсаңыздар болот экен. Описанияда ссылкасы болот, ссылка менен киресиздер. Ссылка менен киргенден кийин ушундай ботко кирет. Ботко кирип алгандан кийин биринчи очередте сиздер мынакей бул жердеги жерди басып туруп, «Коннектим» деген жер чыгат. Ал жерден Тонкипер же болбосо Телеграмдын өзүнүн валетин улап алсаңыздар болот. Улап алгандан кийин сиздерге бул жерге 50 доллар баланс берет катталганыңыздар үчүн. Анан сиздер бул жерде панельге киресиздер. Панельге кирип туруп, мынакей «Панель» деген жерди басып туруп, анан «Взять займ» деген, ой, жок, «Выдача займ» деген жерди басасыздар дагы, бул жерди, стрелканы бул жака жылдырасыздар. Анан бул жерге сиздерге 50 доллар берет. 50 долларды жазып, бул жерге 0,20 койсоңуздар болот же болбосо 0,21 кылып коюп туруп, анан «Выдача займ» деген жерди басып коесуздар. Бул жерге көңүл буруңуздар, бул бонус 14 күн иштеп берет экен. 14 күндөн кийин сиздер 1 доллар 10 цент түшөт экен. Ошол 50 долларданчы. Ошондой кылып дагы иштесеңиздер болот. Анан дагы бул жерде кошумча партнерский программа менен да иштесеңиздер болот. Партнерскийде дагы сиздерге катталган адам ошо займды активный кылып коюш керек. Анан дагы бул жерде могу «Фарминг» деген жерге кирип, ар эмне жерде мындай үйдүн сүрөтү чыгат, ошонун үстүнөн 10 жолу бассаңыздар, 1000 ушул өзүнүн токенин берет. Бул келечекте, жакын арада мына веб деген токенди кадимки биржада сатсак болот экен. Ошондуктан бул жерде дагы ар 15 мүнөттө фарминг этип турганыңды унутпаңыздар. Анан бул жерде «Кредит» деген жерге кирсек, биздин балансыбызда канча бар экени көрүнүп турат. Анан бул жерде «Задание» деген жерге кирип, задание аткарсаңыздар болот. Мисалы үчүн, азыр бир заданияны аткарайык. 50 000 токенди берет экен. Киребиз, Телеграмга алып кирет бизди. Бул жерге кирип көрүп, эң главный, мынакей могуну жаттап калышыбыз керек, мына 7471 дегенде. Биз бул заданияны аткарганбыз да, «Проверить» деген жерди баскандан кийин бул жерге жанагы 7471 дегенди жазышыбыз керек. Ошондо биз точно көргөн болуп эсептелебиз и «Отправить» басып коебуз. Ошондо бизге дагы токен берет. Азыр меники эмне, туура эмес болуп калды, азыр катталбадым окшойт, ошон үчүн туура эмес болуп калды го. Жок, мындан кийинкисин аткарып көрөйүк. Мынакей, катталышыбыз керек буга. Катталып туруп, кайра бияка чыккандан кийин «Проверить» басышыбыз керек. Азыр бунун кодун каяктан табам, таба албадым. Башкасын Ютубта аткарып көрөйүнчү. Ютубка киребиз. Азыр бизде Россияда Ютуб жакшы иштебей калган. Бул жакты карап көрөлү. Код мынакей, 7647 деген код турат. Ушул кодду тияка барып жазышыбыз керек. Бул жерге «Проверить» басабыз. Басып туруп, 76, 76, анан 47 дегенди басып туруп, «Отправить» басабыз. Мынакей, көрдүңүздөрбү, задание аткарылды. Ошол жерлерге кирип карап, ушундай таап, кошумча токен дагы иштесек болот. Баардыгынын кызык жери вывод. Вывод кандай болот? Вывод партнерскийден өзүнчө түшөт экен, анан өзүбүздүн балансыбыздан өзүнчө түшөт экен. Минимальный вывод 10 доллар экен. Тон түрүндө почти 1,5 тон болуп калат. 1,5 тон болгондо, бул жерге баягы коннектим кылган адрести коюп, бул жерге сумманы жазып туруп, анан «Вывестини» басып чыгарып алабыз. Анан, достор, бизге бул жерге баланс бергенде, сиздер уже панельге кирип, «Выдача займ» деген жерге кирип, бул жерлерди жандырып, бул жерди толтуруп алгандан кийин, выдача займ кылып алып алгандан кийин, сиздердин акчаңыздар мына ылдыйга түшөт дагы. Анан дагы мына «Займ» деген жерге кирип, мынакей, сиздердин акчаңыздар иштеп атканын көрсөңүздөр болот, «Активный» деп турат. Же болбосо историядан көрүп чыксаңыздар болот. Ушундай, достор, без вложения, 1 сом акча салбайсыздар. Бул жерде займ алып атканда деле эч кандай паспорт же болбосо сиздердин данныйларыңыздар колдонулган жок. Ошондуктан коркпой ошо займды алып иштеп алсаңыздар болот. Ушул, достор, өзүм түшүнгөндү колуман келишинче түшүндүрүп бергенге аракет кылдым. Албетте, описанияда ссылкасы болот. Анан лайк басып, комментарий жазып, анан мага подписаться болуп койгонду унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.